Мына, достор, Масалиева проспекти 44, 25-квартира, жетинчи кабат. Модерн Стиль курулуш компаниясы тарабынан курулган келечектеги Корона деген турак жайда ушул батир сатылат кенен, аябай. Өзүңүздөр көрүп тургандай эле, мына холл, бул жак гардеробный, 5,5 метрден ашыгыраак. Экинчи бул кичинекей санузели. Санузелден экөө бар, бирөөсү чоң, тиги эмеси менен мындай душ ваннасы менен, кенен холу менен. Жана ошондой эле бул ашканасы, ашканасында дагы балкону бар өзүнчө. Бул келечектеги жолду караган, жаңы мост жакта. И бул залы чоң. Андан кийинки дагы бир уктоочу бөлмөсү, бул жагы дагы бир ошол уктоочу бөлмөгө катары кеткен. Общий зал 132 чарчы метрди чамчыган, үч балкону бар. Бир балкону бул Фрунзе жакты караса, бир балкону бул тиги жаңы мост жакты карайт, экинчи, кийинки үчүнчү балкону дагы бул Макаренконун жол жактагы жолду карайт. Ошол, достор, өзүңүздөр көрүп тургандай, аябай кенен, 132 чарчы метрди камтыган батир.